Көнүп калгандай, кубок үчүн беттештерде 2 беттеш орун алып келет, ал эми биздин өлкөнүн кубогунда дал ушул 8'den бери финалдык оюндары бир гана беттештен турат. Кимиси жеңсе чейрек финалга жолдом алат. Андыктан бул беттеште 2 команда тең жеңиш үчүн ойношу зарыл. Жок, бирок күрөштү чыгарып берген Томурзак Багатаев Марлен. Билбирс командасы алгачкы соккусун мынан дал ушундай чагылда Османов. Жеңиш Бекаев топто сокку кайрадан. Бир раз гана таамай болгон жок. Руслан Амиров бул топту көздөйт. Борбордук бөлүктө оң капталга бастайт Дациев. Дациев кирип баратып чыгарылган топ Руслан Амиров өз ордунда. Алгачкы бурчтан чыгарып берди. Ал эки команда тең бири-биринен кем калышпай жаткан. Учуру чалган топ. Топ колго тийгендей сезилген, бирок Рысбек Шекербеков эч кандай көп нерсе эреже бузууларга топ беттеште токтоткон жок. Кайрадан сокку Абай Бакалеев. Калда Александр Мищенко айбат жакшы чабылган топ. Бакалеев бул топко жеткен жок. Жаманбек Жансарбаев чабылда уруксат берди. Чыгарылган топ сокку узатчы керек. Сокку Султан Жамаев өз ордунда. Жамаев жоготуу гана кайра экинчи ирет катары менен катага жол берди Мищенко. Чыгарылган топ алыскы бурчка Нурматулло. Кенжебаев мыкты пас Абдувалиев. Менспекул Элизат ага каршы 2 Илбирс командасынын оюнчусу. Эми гана өнөктөшүнө пас, бирок топ кайрадан жоготуу Марлен Мырзакматов жана чыгарып берген пас оң капталга. Сол капталга чыгарышы керек болуп чыккан эмне деген пас, бирок акыр айылына чейин Нурматулло Ирахимбек бул топ чыгарып берген топ. Чомоев Азербайжан Илбирс командасынын оюнчусу. Чыгарылган топ гол. Дордой эми эсеп сандарын ачты. Эми гана эсеп сандарын ачты. Стандарттык абал керекке жарады. Гүлжигит Бөрүбаев бул топту ишке ашырган. Балким Илбирс командасынын коргоочусуна тийип кирдиби же эч кимге тийип. Мелисбек Элзар талаа кошулду. Сокку Марлен Мырзакматов. Сокку гол. 1-1. Мынассага Марлен Мырзакматов эсеп сандарын ушинтип теңеп койду. Жаңы эле айтып жаткан экстра тайм кереги жок деп жаңылыштырмын. Ооба, Илбирс эми ушинтип эсеп сандарын теңеп койду. Эсеп сан алыска чыгарылган топ Артыкбаев. Жок, Чомоев топта биринчи азырдан калды. Чыгарылган топ жана бул жерде эмне болду? Азырдан калды. Офсайд. Бутту жазгырып кирип чыгарып берген топ жана гол. Илбирс эсеп сандарын 2-2 айлантып койду. Кандай гана мыкты чабуул, эмне деген эсеп сандары. Эсеп сандары 2-1 Илбирс командасы алдыга чыкты. Мынасага акыркы чабуулдары сокку узатууга эч кандай мүмкүнчүлүк болбой жатат. Кайрадан көтөрүп берди Чомоев. Мыкты Султан Чомоев. Жаштар деле атат десек болот. Султан Чомоев бүгүнкү беттеште эмес. Эсеп сандары 2-1 финалдык ышкырык жаңырды жана Илбирс чейрек финалга чыкты. Кандай гана сенсация. Бали мыкты беттеш. 8-1 финалдагы алгачкы сенсация жана